Саламатсыздар окуучулар. Бүгүн сабактын такырыбы чыгармачылык топтук жумуш аркылуу. Максаттары: өзүнүн чыгармачылык тапшырмалары менен башкалардын тапшырмалары боюнча талкуулайды жана корутундулар чыгарады. Сонун менен катар конструктивдүк усунуш жасайды. Чыгармачылык кабилеттерди жана идеяларды түшүндүрүү жана көрсөтүү. Биринчиден коопсуздук эрежесин сактоо. Бөлмөдө артык заттар болмоо керек. Жалпы дамытуу жаттыгулары. Бир орунда туруп жүрөбүз. Бул жаттыгууну 30 секунд жасалат. Бир орунда туруп жүгүрөбүз. Бул жаттыгууну 1 мүнөттүк көлөмдө жасалат. Акырын жүрөбүз. Организмди калыпка келтирүү жаттыгуу. Bir degende koltuğa jogar götürüp demde alıp, iki degende çıkarıp dem alıp jüremiz. Ayağımızın arası açık, kolumuz yıkta. Aldığa tört ret, artka tört ret yıkta inaldıramız. Jattıgıdı bastaymız. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бул жаттыгууну да 5-6 рет кайталайбыз. Келеси жаттыгуу. Колмуз алдыда. 1 дегенде артка шалкаямыз. 2 дегенде алдыга еңкейемиз. 3 дегенде отурабыз. 4 дегенде жогору секиремиз. Жаттыгууну баштайбыз. 1, 2, 3, 4. Бул жаттыгууну да 5-6 рет кайталайбыз. Келеси жаттыгуу. Колмуз белде баштапкы калыпта 4 рет оңго, 4 рет солго белди айналдырабыз. Жаттыгууну баштайбыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяктайбыз. Баштапкы калыпта колумуз зеде алдыга ишке карай 4 рет, сыртка карай 4 рет зени айналдырабыз. Жаттыгууну баштайбыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяктайбыз. Келеси жаттыгуу. Аягыбызды косамыз. Колумуз тизеде 4 рет оңго, 4 рет солго айналдырабыз. Жаттыгууну баштайбыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аяктайбыз. 2, 3, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, 4. 4, жоғарыдан менен жаттыгууну баштайбыз. Бирөө эки үчөөр келеси жаттыгуубуз эки ушул жайлары жаттыгууда жаттыгууда топпен yeni kiliş yapacağız. Canlı bu жаттыгуу топтен жасалган жаттыгуу. Яны окуучу көрүнгө тарабасында топтен отуруп турат. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Келеси отуруп 2 окуучу. 2 метрге аракачыкта топтун көлөмүнө жогорутуп берүү. Thank you.
Ayıttayız. Kelesi karar arası kalıp, asap kalıp da doktu kelesi gönderiyiz. Ayıttayız. Kelesi yaptığımız doktu tümüne bir bakacağız.